пендечилик бар, менде да кемчилик бар, менде дагы мындай эки жүздүүлүк бар, жок эмес. Бирок менде достор ушу Садыр Нургожоевичтин кыймылына кошулгондон бери ошол эле сыпаттарга мекенчилдик жана патриоттук сыпат кошулду да достор. Биз 2010 жылы да аракет кылганбыз өзгөртөбүз депчи, бирок тилекке каршы чоң дөөлөр менен тирешип алып бизди мындай эле өчүрүп койгон да. Чырак өчүргөндө эле жанагы свечаны өчүрөсүң го тарс этип эмес эле бир чын уша келип эле басып койгондо өчкөнбүз да ошон мененчи. Анан достор чубак ажы жөнүндө мен дагы кайталап коеюн, айткан эмесмин эчтеке деп. Чубак ажын мен сыйлайм, экөөбүз бир эки жолу көрүшкөнбүз. Чубак ажын жанында жүргөн кишилерди да сыйлайм. Чубак ажынын Садыр Нургожоевич жөнүндө айткан сөзүн да сыйлайм. Чубак ажынын айткан сөзүн сыйлайм мен. Жанагы Садыр Жапаров айыпсыз абакта отурат, соттор адилетсиздик кылып атат деп айтканга чубак устасы жараган. Туурабы достор? Эми чындыкты айтыш керек да, аалымдардын арасынан эч ким айтып айткан эмес. Чындыкты эч ким айткан эмес. Моякта мыйзамсыздык, адилетсиздик болуп атат деп эч ким айта алган эмес ошол убакта. Ар кандай себептерден мен билбейм, ал эмне себептерден айта алган эмес, кандай болуп айта алган эмес. Бирок достор, мен айткым келет, мен чубак ажы жөнүндө эчтеке деп айткан эмесмин жана чубак ажын ушинтип айткан альхамдулилла сыйлайм. Максат ажы берки дамбалалар жөнүндө айтканым чын, туура. Бул кишилер жөнөкөй кишилер эмес, оңой мындай элдин башына төбөсү көрүнгөн авторитеттүү, элдин арасында веси бар, кадыры бар кишилер. Аны биз билебиз, аны тааныйбыз, илимдүү, билимдүү. Анан ошол муфтияттагы эмеге аралашканым чын, бирок бир нерсени кошуп кетейин, кээ бир маалыматтар достор мага туура эмес жетип калыптыр. Аны азыр тактадык, териштирип атабыз, дагы бир башка күчтөр аралашып кетиптир. Аны мен айтпай эле коеюн, эми просто жалаа болуп калат да ала айтканда. Анан достор, мындай да, бул мээнетти кылам десеңер, бул жакшылыкты кылам десеңер, бул кыймылга баарыбыз кошулалы, баарыбыз биригели, баарыбыз бир максатты, бир тилекти көздөйлү. Анан адамды мындай кемчилигин айтып койгондочу, адам туура кабыл алыш керек да. Кечеден бери менин кемчиликтеримди айтып атышат, айтып атышат, мен угуп атам, мен ар бирин чалган ал угуп сүйлөшүп атам, түшүндүрүп айтып атам. Анан эми мен баарына эле түшүндүрө берем да, анан фейсбуктан баарына бир эле мындай түшүндүрүп коеюн, ошону көрүп түшүнүп алгыла. Мени билесиздер, азыр саясатта баягы саясий салмагым өсүп кеткен үчүн көрө албаган душмандар, анан тролль, мроль, фейк, мейк дегендер толуптур азырчы. Анын баарына урматтуу мекендештер ишене берүү керек, кээси чын, кээси калп. Анан эми бул мээнеттичи достор баарыбыз кылалы, баарыбыз биригели, ынтымакка келели, ар кимибиз өзүбүздүн тиешелүү тармактагы реформаларды жасай берели, күтпөйлү, качан келип команда келип анан столго көчкө тепкенде анан туруп алып жүгүрбөй, ошого чейин кылалы. Мейли муфтият болобу, мейли токой чарбабы, айыл чарбабы, образованиябы, саламаттыкты сактообу, транспортпу, койчу деги, айтып отурсаң 12 министрлик бар, канча деген агенттиктер бар. Ошонун баары достор, ушундай жапа тырмак киришсек жакшы болгон атат да бул мээнеткечи. Муфтияттагылар муфтиятты оңдогула,
Прокуратуралар отургандар прокуратураны оңдогула. Сотто отургандар сотту оңдогула. Мектепте отургандар директорлорду оңдогула. Ай бизде мындай бүт жерге эле барсаңча достор мафия болуп калыптыр да. Бүт жерге барсаң эле мафия болуп калган. Кичинеке мафиозалар отурат да ичиндечи. Эми аны айтыш керек да, аны айтыш керек. Мектепке барсаң директор мафия. Больница барсаң главврач хозяин. А мештикеси корго эмес ал магазинди салганга, больницаны салгангачы. Мамлекеттик ишканаларга барсаң аякта председатель жетекчиси хозяин. Муфтиятка барсаң өзүнчө бир группировкалар ээлеп алышкан. Кутулбайлыкты ушундай группировкалардан, ушундай басып алгандардан, ушундай эмелерден кутулбайлыкты достор, арылбайлыкты. Аны менен баарыбыз жапа тырмак киришибиз керек, күрөшүбүз керек баарыбыз тең. Баарыбыз тең жапа тырмак күрөшүбүз керек. Күрөшкүлө ага, силер да чыккыла, силер да баргыла, силер да айткыла. Эмне Кыргызстандын келечеги же муфтият мага эле керекпи? Келгиле достор, баарлап, жалпылап кылалы иште. Бул мусулмандарга, муфтиятта иштегендерге тиешелүү болуш керек деп ойлойм да, менчи. Атамбаевдин убагында 1,5 миңде бир угам, 1800'de бир угам да муну эми такташ керек. Ушунча мусулманды сен террористсиң, сен вахабистсиң, сен радикалсың деп туруп алып туруп камап коюшкан. Ал факты жөнүндө мен билем. Жетекчиликке жеткизгенбиз. Туугандар да келген. Бир 50-дөй киши келген, алар менен жолугуп сүйлөшкөм. Сакалчандарды эми анын баарын териштириш керек го, мыйзам чегиндечи мындай. Сакал койгондорду, намаз окугандарды алып барып туруп эле Абдел Сегизбаев менен Атамбаев алып барып туруп поголовно камаганда достор. Поголовно камаган. Эми ошол жөнүндө билчү белеңиздер, урматтуу муфтияттын кызматкерлери. Я, достор. Ошол жөнүндө билчү белеңиздер, мисалы үчүн ошончо мусулман адам камалып кеткен. Мына мен ошолордун артынан жүрөм, ошодон туугандар менен сүйлөшөм, биякта жетекчилерге жеткирем, тиешелүү жерлерге айтып атам, деп атам. Ошолордун укугу үчүн күрөшүп атам. Муфтияттан бир мындай чыгып туруп айтып койгонго жарабайбы? Болуптур эми Садыр Нургожоев жөнүндө аны убагында кыйын болчу айтышчы. Садыр Нургожоев жөнүндө силер кызматта тургансыңар, диний ишмери болчусуңар, аалым болчусуңар, аны айта алыш кыйын болчу. Бирок эми ушул жөнүндө мына азыр сөз эркиндиги го, азыр бербеди эркиндикти. Ар ким өзүнүн оюн Facebook'тан, WhatsApp'тан, соц сеттерден ачык эле айтып атпайбы? Достор, бул биринчи маселе. Экинчи маселе бул дин тармагын мамлекет бекер кылганда, ошо өзүнчө кылып таштаганда, бирок негизи көзөмөлдөш керек. А то бардак болуп кетет да биякчы. Бизде 30 жыл бардак болуп кеткен достор. 30 жыл. Мына эме жок да, мамлекеттин диний саясаты жок да. Ким акча берсе эле мамлекеттик дин кызматты каттай берген да алардычы. Каттай берген, каттай берген, каттай берген. Азыр эмне деген течениялар бар? Эмне деген агымдар бар? Эмне деген фонддор бар достор? Эмне деген диний фонддор бар? Эми ошолордун баары көзөмөлдөнбөйт да. Алар акча каяка иштетилип атат, эмнеге кетип атат, кандай саясат жүрүп атат, кандай даават болуп атат, эмне үгүт болуп атат, кандай литература окуп атат,
Эмне болуп атат? Эши жок да. Бул мамлекеттик дин кызматы, бул жөн эле кечирип коюстан эми отметка чогултмайды алардачы. Анан өзүн кызыкчылыгын пробивать этме. Эми мага жеткен маалыматтар боюнча ошондой гүленчилер келатат. Тигилер келатат, бул келатат. Тигил агымдын кишиси, бул агымдын кишиси. Тиги жамааттын баласы, бул жамааттын баласы деген сөздөр бар да, достор. Биз улуу кыргыз мамлекетин курайбыз десек, мондайларды токтотуш керек. Биз улуу кыргыз мамлекетин курайбыз десек, анда ушундай адилеттүүлүк болуш керек, ушундай мыйзамдуулук болуш керек. Муфтилер ушундай таза болуш керек. Өзүнүн кызматын кылыш керек, өзүнүн милдетин аткарыш керек. Ай, азыр ушундай кырдаал болуп атпайбы, достор? Баарыбыз колдон буттан алчу убак болуп атпайбы? Садыр Нургожоевичтин баарыбыз тегеректеп жардам берсек кандай жакшы болот эле? Муфтият өз жагынан, министерстволор тиягынан оптимизацияны тезирээк бүтүрө калып, өкмөттүн механизми иштебей атат, достор. Ал ошол ишенип тапшырылган кишилер жумушту бүтүрө албай атат. Себеби эмнеден? Билбестиктен, сабатсыздыктан. Диний чөйрө да ошол. Туура илимдүү, билимдүү, сабаттуу окуп келген эмеси тиякта 1,5 000 бурадарыбыз камалып жатса, ал жөнүндө бир ооз сөз айта албаса, ал кандай анда? Президентибиз жүргүзүп аткан саясатты колдон буттан алып, соопчулук деген бар, зекет деген бар, башка нерселер бар. Эмне үчүн ошону үгүттөбөйбүз биз? Бир айыл деле карасаң, бир 5 кошуна болсо, үчөөнүн колунда бар, экөө жарды да. Тигил өзүмчүл эгоист. Тиги экөөнө жардам бербейт, үчөө басынтат аны чыкса. Кара иштетет, эптеп акысын берип коет, кеде бербей да коет. Мал чыгылат, кой чыгылат. Короосу күтүрөгөн мал, 40 койдун бирөөнү берип кой, 30 суйдун бирөөнү берип кой. Үгүт жок да, достор, үгүт жок да. Муфти бир жумада бир эле жол чыгат дагы. Жума намазда бир баян кылат. Же болсо тиги суроо бергенде баягы эле тиги шыпыргы турса эмне болот деген эле суроолор да, достор. Анан ошон үчүн муфтий деген боло турган муфтий мындай түн уйкусу болбош керек кыргыз эли үчүн. Ар бир кыйналып жаткан бурадарларга жүрөк ооруп туруш керек. Ошолорго переживание болуш керек, ошолорду ойлош керек. Ошолорду кантип маалдуу кылам, кантип тигини тигиге бири бирине мээримдүү кылам, канткенде эки касташкан жакты элдештирем деген сөз болуш керек, достор.